Урматы Мусулман Биртуганым жашоодо болуп жаткан окуялар, хикматтуу хикеялар биз үчүн бере турган сабактары өзгөчө. Бир бай жолдо барат экен, басып барат экен, байып кетсем баарына жардам берем деп кыйкырып жаткан дервишти көрөт да, өтө кедей, мискин кийинген, кийимдери жамактуу, жегенге эч нерсеси жок, арык, аксайган бир чал, аксакал. Байып кетсем баарына жардам берем деп кыйкырып жатты. Анын алдына өтүп барат экен. Бул бай калып турат, кийимиден башкасынан байлыгы. Мага жардам бер. Эмне жардам? Бут кийим алып бер. Бир бут кийим алып бериңиз дейт. Мен тилемчилерди жаман көрөм. Тилемчилер мага жакпайт. Мен өзүмдүн ишим бар. Аракет кылып өзүңүз алыңыз деп атына чыгып, атын минип кетип калат. Бур бай күндөр түндөргө алмашып, бизнеси өнүгүп, соодасы өнүгүп, ошол чөлкөмдөгү эң бай адамдардын бирине айланат. Бирок ошол аксакалдын сөзү бут кийим алып бериңиз. Сиз дагы мен сыяктуу бут кийим кие албай калышыңыз мүмкүн деген сөздөр эч эсинен кетпейт эле. Байлыгынын көн сарыптап ар жерлерге бут кийим коюп койду. Зарания дейт го. Алдын ала дегендей. Бут кийим кийейин деп ар жерлерге бут кийимдерди коюп койду. Чөлкөмдүн ар жерине. Себеби байлыксыз калсам да ушул бут кийимдерди кийейин депчи. Себеби ошол аксакалдын айткан сөздөр эсинен кетпей жатты. Ошол тынчтык бербей жатты. Ох, деп тынчтанып, бардык жогу бут кийим койгондон кийин отуруп калды. Бирок бутунда бир оору пайда болушту баштады. Оору бутту өтө чоңойтуп, бут кийим кие албай турган даражага келип калды. Ары басат, бери басат, эч кайсы бут кийим кие албайт. Ошондо баягы адамын издеп турат. Баягы байып кетсем баарына жардам берем, берем деп жаткан адамды издеп турат. Ал адам табат экен, ага жолугуп, анын сураган нерсеси эми бут кийим алып бересизби дейт. Эми алып бересизби десе, о, эми алып берем деп бут кийим алып берет. Ошондон кийин жарасы, бутунун жарасы оорусу артка кайтышы баштайт. Нени түшүнсөк болот, мындан урматтуу Мусулман Биртуганым. Эгер сизге бирөө жардамга келсе, жардам сурап келсе, ага жардам бериңиз. Жардам бере албасаңыз, аны паска урбаңыз. Тилемчисин жаман көрөм, сен тилемчисин башкасын деп. Аны жемелеп паска урбаңыз. Жакшылык кылыш колдон келбеди, аны жамандык кылба дейт го. Жамандык кылбай эле жашаш бул жашоодо эң жакшы. Жакшылык колдон келбесе дагы. Ошондой экен, урматтуу Мусулман Биртуганым, ойлонуп, ойгонуп, бирөөлөргө зулумдук кылбастан, мазлумдун Раббысы бар, сиздин бийлигиңиз болсо.